Bizde eldin san ayabay az bugünkündöçü. Anan jogorku kengeşke biz проблемаларды жөнөтөбүз, бирок эч жетпейт да. Ушул убакка чейин чаткал менен биригип, алабука менен биригип биз жогорку кеңешке шайлайбыз, бирок ошол адам 2005'ten бери шайланат, бирок бир ушул чаткалдын маселесин көтөрүп койгон адам жок. Ал адамды биз 10 жылда бир жолу көрөбүз, басып барбайт да. Не кылабыз бул маселени? Sizden suranabız, uşul maseleni yerinden çeçip beriniz, bol bozo gitmeyim. Rahmat, jakşı. Batırıp